Коелу, достору, балага эле кыздын сарпайы өзүнө алыптыр, чемоданга салыптыр, казарманга даярданып коюптур уже. Азыр ошол күйөө балага кийиле турчу ушул жерден кийин сарпайды баардыгыбыз күбө болуп туралы. Жаш балдар бир аз алысыраак туруп туралы. Мына, күйөө жолдошту аралаш. Мына, күйөө жолдош деген ушундай болуш керек, сагындай, сагын ажыдай, сагын ажы. Ошол жака барып үйрөнүп келди деп кой. Буюрса, сагын ажы дагы ушинтип бир баш, эки баш болсун деген жакшы ниет кылалы. Бар болуңуз, сагын ажы. А бул жак жеңебиз, караңыздар. Эй, жеңе деген мына ушундай болот, караңыздар, заботаны карагыла. Мына, жеңенин милдетин таптак аткарып атат. 2006 барбызбы? Тамаша. Келиңиздер, эми мына жеңе. Кыздын жеңеси, сарпайды сиз кийгизесиз, э? Анда баштай берели, баардыгыбыз мына ушул жерге чогулдук. А, эмне болду? Акча? Акча не деп койду. Азыр кийгизип атканда сиз жанында туруп турасыз. Анан беребиз анан. Беребиз же бербейбиз дегендей. Ойлонуп көрөбүз аны. Туугандар, кол чаап турбайлы, мынакей. Күйөө бала. Канат досум, ушул сарпайың 100гө жетсин, өзүң 100гө жет. Аяшка менен кармашкан колуңар үзүлбөй, бири бириңерге ар дайым ушундай белектерди арнап, татыктуу, таттуу өмүр сүргүлө. Баардыгыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. 8-мартыңыздар. Мынакей. Ай, баракелде. Үстүңдөгү тонуң түшпөсүн, досум. Башың ар дайым бийик болсун. Аябай жакшы жарашкан кийимдерди алыпсыздар. Канча болду дегенде? Тамаша. Ошону кие бере алсаң дагы болот эле. Кие алсаң дагы. Мынакей, күйөө жолдошторго бирден калпак берип атат жеңем. Акчасын берип койсоңуздар анан, э? Рахмат. Әпкең, бериңиз калпактан. Абуга бериңиз, Абу ажыга. Балдар, жетпегендерге калган подаркалар. Жан досум. Эй, катуура. Үйлөндүң а, үйлөндүң а, бактылуу болгун. Рахмат. Туугандар, келиңиздер. Эми мына күйөө балдардын, күйөө баланын жолдоштору, күйөө жолдоштору, келиңиздер. Күйөө баланын мынакей бүгүн сарпай кийип ушул жерде.